Кутман кеч урматтуу телекөрүүчүлөр, түз эфирде бүгүн биз Кыргыз Республикасынын башкача айтканда Токмок шаардык кеңешине талапкер партиялардын катышуусундагы теледебатты СТВ каналында баштамакчыбыз. Студияда сиздер менен мен Мурат Жолкеев. Эми бүгүн бизде конокто Эмгек саясий партиясы жана Бирге вместе саясий партиялары болмокчу. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы? Урматтуу коноктор, уруксат берсеңиздер, сиздерди бүгүнкү биздин программанын жүрүшү тууралуу кыскача маалымат берип өтсөм. Биздин программа 4 бөлүктөн турат. Биринчисине 5 мүнөт бөлүнгөн. Бул жерде сиздер партиянын программасы тууралуу айтууга толук мүмкүнчүлүгүңүздөр бар. Экинчи бөлүктө болсо биздин берген суроолорго жооп бересиздер. Ал дагы 5 минутадан. Үчүнчү бөлүгүбүздө бири-бириңиздерге суроо берип жооп алууга шарт түзүлөт. Ал 10 минута. Төртүнчү бөлүктө болсо сиздердин эртеңки 11-жылда келүүчү шайлоочуларга өзүңүздөрдүн кайрылуу билдирүүңүздөрдү жазап кетсеңиздер болот. Үнөмдөлгөн убакыттар эгер биздин программанын соңунда калса, аны өзүңүздөр каалагандай кылып колдонууга шарт бар. Биздин мына көрсөтүүнүн башында сиз урматтуу Данияр мырза жана Кайрат мырза чучуклак аркылуу кимиңиздер биринчи биздин программаны баштай турган боюнча тастыктап алдык. Мүмкүн болсо анда ошол менен биз эфирибизди баштайлы, убакытты үнөмдөйлүк. Урматтуу Эмгек партиясы, сизге 5 минута берилет. Партиянын программасы тууралуу телекөрүүчүлөргө маалымат берип кетсеңиз болот. Баштай берсек болот, Рахмат, Мурат аке, бүгүнкү күнү ушул студияңызга чакырып, мүмкүнчүлүк бергениңиздер үчүн. Урматтуу телекөрүүчүлөр, уважаемые телезрители, добрый вечер, уважаемые дорогие наши токмокчане. Как вы знаете, наступила пора предвыборной агитации, и сегодня у нас, благодаря возможности телеканала СТВ, мы имеем возможность сегодня в прямом эфире провести дебаты, ознакомить вас с нашей программой на ближайшие 4 года, в которые будут представлять та или иная партия в городском кеңеше. Как вы знаете, на предыдущих выборах мы подробно осветили свою программу, мы получили наказы наших избирателей на каждом избирательном участке, мы провели широкую агитацию, и, как вы знаете, наша программа состояла в основном на достигнутых реальных результатах основных экономических и социальных показателей города, была подкреплена она финансовыми ресурсами. В целом наша программа состоит из 10 опорных точек роста, на которые мы делаем в основном упор. Первая — это точка роста создания рабочих мест и развития промышленного потенциала. Как вы знаете, город Токмак является динамично развивающимся и городом, имеющим колоссальную возможность для развития. В связи с чем не просто была первой точкой выбрана именно точка роста создания рабочих мест, потому что мы не можем жить в сфере услуг, мы должны развиваться, мы должны создавать новые рабочие места. В нашей программе есть такой акцент, как создание не менее 1000 рабочих мест. Оно имеет под собой реальную экономическую основу и реальные проекты. Это создание торгово-логистического центра, это создание носочно-чулочной фабрики и создание фабрики по переработке металлопроката. Каждая из них как минимум создает 300 рабочих мест. Носочно-чулочная фабрика — это 500 рабочих мест, которая уже сегодня заложила основу и имеет уже основу для тому, чтобы быть в нашем городе инвестор с серьезными намерениями. Сегодня мы уже заложили капсулу, и идет динамичное строительство данного завода. Кроме того, развитие инженерной инфраструктуры. Одним из основных условий для прогрессивного развития современного города это является развитие его инженерной инфраструктуры. Как вы знаете, в последние годы мы очень сильно внимание уделяем нашей ирригационной системе, системе полива. Кроме того, у нас дорожная инфраструктура, очень большое внимание уделяется социальной объекты. Третья точка роста является, конечно, социальное развитие. В социальной программе направлении планируется улучшение инфраструктуры общеобразовательных учреждений за счет строительства новых объектов, как школ, так и детских садов, школ. Мы уже начали эту программу. На сегодняшний день планируется запуск 2 новых детских садов, завершается новый учебный корпус, завершилось строительство роддома. На данный момент строится новая поликлиника. То есть все те объекты, которые были обещаны, они все выполнены, и еще предстоит сделать еще больше. Кроме того, есть у нас такая точка роста, как цифровизация и безопасность. Мы хотим сделать наш город открытым и безопасным в первую очередь. Мы
решительно против разгула криминалитета в нашем городе. Мы решительно против того, чтобы беззаконие творилось в нашем городе. На сегодняшний день акцент сделан на цифровизации города. На сегодняшний день реализуется программа по инвентаризации всех наших городских земель, внесение ее в единую базу. Кроме того, сейчас реализуется проект «Купол» при помощи инвесторов. Это 5 миллионов сомов будет выделено и будет реализован проект «Купол». Что он подразумевает собой? Купол — это означает, что весь город будет под куполом, все въездные группы будут обеспечены видеокамерами, въездными видеокамерами, что даст возможность нам безопасного передвижения по нашему городу. Это возможность безопасности наших детей. Мы можем без никаких тревог отпускать наших детей в школу. Каждая школа будет как раз таки под этим куполом. Кроме того, как вы знаете, наш город, он многонациональный. Мы упор делаем на том, что мы должны работать с вами вместе. Нам нечего делить, и это давно уже пора понять. Ответственная и честная власть. Как вы знаете, в последние годы мы акцент делали на открытости власти, на доступности. Сейчас существует платформа в Инстаграм-канале, в Фейсбуке о том, что каждый горожанин может обратиться с насущной проблемой. Кроме того, 7-я точка роста — это ставка на молодое поколение. К власти должны прийти новое поколение управленцев, способных системно и комплексно решать проблемы и развития города. Токмок организуем систему подготовки профессиональных кадров для всех сфер жизнедеятельности города. Рахмат, сізде 4-55 секундада өзіңіздің ұшу платформа партияның айтып беренге жетіштіңіз. Урматтуу режиссерлор, сіздерден өтінөтөйін, бізден қонақтар, башкача айтканда саясий партияның өкүлдөрү сүйлөп атканда астына субтитрди албай коюп койсоңуздар, бул чоң өтүнүч. Себеби кайсыл партиянын өкүлү сүйлөп атканын биздин телекөрүүчүлөр билиши керек. Эми сизди убакытты берели, урматтуу Кайрат мырза. Тура 5 мүнөт сизде партиянын бирге Мести саясий партиясынын платформасы тууралуу маалымат берип кетсеңиз керек. Баштадык. Чоң рахмат. Кутмандуу кечиңиздер менен урматтуу телекөрүүчүлөр жана ошондой эле Токмок шаарынын тургундары. Биз бирге саясий партиясы жаркын келечекке бирге барабыз деген лозунгу менен Токмок шаардык кеңешинин депутаттарынын шайлоосуна аттанып жатабыз. Бүгүнкү күндө биз Токмок шаарынын кооз, заманбап, жайлуу, акылдуу жана ошондой эле гүлдөгөн шаар кылыш үчүн 10 кадамды тандап алганбыз. Бул 10 кадамдын биринчиси бул Токмок инвестицияларды тарткан магнит шаар. Экинчиден Токмок транзиттик түйүндүн зонасы. Үчүнчүдөн бардыгы үчүн жайлуу жана ыңгайлуу Токмок. Ошо биринчи 3 кадамга мен токтолуп кетет элем. Кененирээк өзүңөр билгендер, барыңыздар эле тарыхты билесиңер болуш керек. Барыңар эле Токмок бул Союз убагында өтө өнөр жайлуу шаарлардын бири болуп келген. Ошондуктан биз азыр ошол көптөгөн ишканалар бүгүнкү күндө иштебей тура жатат. Ошол ишканалардын баарын жандандырып, жумушчу орундарын түзөлүп атабыз. Бүгүнкү күндө биринчиден бул жумушчу орундар түзүлөт. Экинчиден бул бюджетке акча түшөт, налогдор түшөт. Биз эмне үчүн инвестицияларды тарткан магнит шаар деп айтабыз биринчи кадамды. Биринчиден бул Токмок шаары географиялык жактан ыңгайлуу жайгашкан шаардын жайгашуусу. Бул тарыхты карап өтсөк, бул Жибек жолуна жайгашкан. Илгери эле бул Токмок шаары бул соода шаар болуп келген. Ошондой эле биз Казакстан менен чегара жанында. Ошондой эле кийинки кадамдарды айтып кетсек, коопсуз Токмок мезгилден артта калбай санариптик ыкма платформасын киргизебиз. Ошондой эле ачыктык жана айкындуулук ишенимдин кепилдиги. Кийинки 3 кадамга кеңири токтолуп кетсек, бул өзүңөр билгендей ачыктык жана айкындуулук ишенимдин кепилдиги. Бул биз кантип ачык тендерлерди өткөрө алабыз. Бул биз санарип Токмок платформасын киргизип, ушул платформа аркылуу ошол эле тендерлерди, ошол эле жетекчилерди иштегенин, ким кандай иштеп атат, ошол эле эл баарыбыз эле билебиз, бийлик бул элдики деп келебиз, бирок тилекке каршы элдики эмес болуп келатат. Ошондуктан биз
заманбап мезгилден артта калбай ушул жаңы IT технологиядагы санариптик платформаларды ишке ашырыш керекпиз. Булар аркылуу биз көптөгөн нерселерди ыңгайлаштырабыз. Ошол эле Токмок шаарынын тургундары үчүн көйгөйлөрдү чечиш бул 14 күн, мыйзам боюнча 14 күн күтүш керек. 14 күн күтпөй бул платформа аркылуу, телефон аркылуу бир шилтеме менен көптөгөн проблемаларды ошол эле мусордон баштап, ошол эле милиция, ошол эле бала бакча, мектепте болуп жаткан көйгөйлөрдүн баарын чечсе болот да. Кийинки кадамдарды айтып кетсек, жашоочулар үчүн ыңгайлуу коомдук унаалар. Өзүңөр билгендер, казыркы учурда бизде Токмокто бул маршруткалар жүрөт. Булардын баары жеке ишкерлер. Анын баары эскирип бүткөн. Ошондуктан биз жакында эле Isuzu компаниясынын өкүлчүлөрү менен жолуктук. Алар казыр Бишкек шаарына автобустарды киргизип жатышат. Биз да сүйлөшсөк, алар да каршы эмеспиз дейт. Ошо Токмок шаарына автобус жаңы бул заманбап автобустарды киргизгенге бизде мүмкүнчүлүк түзүлөт деп ишенем. Ошондой эле Токмоктун экологиясы эң башкы орунда турат биздин партиясы үчүн. Ошондой эле бардык муктаждар үчүн жетиштүү турак жай жана ар бир жаран шаарды башкарууга катыша алат деген кийинки бул кадамдарды айтып кетейин. Токмоктун экологиясы эң башында турат. Бизде акыркы 5 жылдан бери мен билишимче бир да бак отургуза элек, парктар жок бизде. Бүгүнкү күндө бүт баары курап, ирригационный система эскирип калган. Ошонун баарын жандандыруу үчүн биз бул кадамды программабызга киргиздик. Ошондой эле бардык муктаж үй бүлөлөр үчүн жетиштүү турак жай деген бул бизде Министерство оборонунун, Министерство образованиянын балансында турган эскирип калган бул зданиялар бар да. Ошолордун баарын мэриянын балансына алып, бюджеттен акча бөлүп, ошо мугалимдер үчүн, жакыр жашаган үй бүлөлөр үчүн, врачтар үчүн ошолорду берели деген программабыз да бар да. Рахмат, сиздин да убактыңыз акырындап соңуна келип жетти. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз түз эфирде теледебатты жасап жатабыз сиздер үчүн. Тактап айтканда Токмок шаарындагы жакында 11-июлда болуучу шаардык кеңешке талапкерлер, мынакей биздин жаныбызда Эмгек саясий партиясы жана ошондой эле Месте бирге партиясынын өкүлдөрү отурат. Чучулак боюнча мына биздин экинчи бөлүмдөгү биздин бере турган суроолорго сиз биринчи жооп бересиз. Ошондуктан мен уруксат берсеңиз, урматтуу Кайрат Кубанычбекович, сизден баштасам. Сиздердин партиянын аталышы эмне үчүн бирге Месте деп аталат да? Бул биздин партиябыз 2013-жылы түзүлгөн. Кант шаарында. Бирге деген аталышы бул бирге деген өзүбүз билесиз, бул Месте, чогуу. Мындайча айтканда биз бирге ынтымактуу, бул ынтымактын эле мындайча айтканда синоними деп койсок болот да. Ошон үчүн бирге ынтымактуу бул жакшы, жарык, ачык, таза, заманбап шаар куруу. Бирге чогуу деген. Чогуу ынтымактуу. 2012-жылы түзүлүп, 13-жылы жаш партия экенсиздер. 8 эле жыл болуптур. Буга чейин сиздер ушундай эле баягы шаардык кеңештерге же болбосо жогорку кеңешке талапкер болуп, сиздердин партиянын мүчөлөрүнөн аттангандар болду беле? Жок, биз шаардык кеңешке биринчи жолу чыгып атабыз. Жогорку кеңешке биз чыга элекпиз. Балким алдыда келе жаткан шайлоодо чыгышыбыз мүмкүн, бирок азырынча айтыш эрте деп ойлойм. Бирок бул бирге партиясы менен биз Токмок шаардык кеңешке биринчи жолу аттанып жатабыз. Мындайча айтканда, экинчи жолу өткөндө аттанганбыз, бирок тилекке каршы анча-мынча кандидаттардын мыйзам бузгандыгы үчүн бул өткөндөгү шайлоо жыйынтыгы жокко чыгарылып калган, өзүңүздөр билесиздер. Ошондуктан бул бирге партиясы менен биз экинчи жолу шаардык кеңешке аттанып жатабыз бүгүнкү күндө. Мынакей сиз өзүңүздүн саясий сиздердин бирге Месте партиясынын айтып өттүңүз 10 кадамы тууралуучу, багыттары тууралуу. Эгер чындыгында эле Кудай буйруп шаардык ушу Токмок кеңешине өтүп калсаңыздар, кайсыл кадамдарды приоритеттүү деп биринчи баштайсыздар? Приоритеттүү деп мен башында айтып кетпедимби, инвестиция тарткан магнит шаар депчи. Биринчиден ошо инвестициялык климатты биз түзүш керекпиз. Өзүңүз тарыхты билгендей, Токмок шаары бул өнөр жайлуу шаар болчу.
биз инвестиция тартыш керекпиз. Жаңы завод, фабрикаларды куруш Кантип тартасыздар инвестицияны? Ошол боюнча бул жерден сиздер айтып атасыздар, мына жалпы сөз менен ушуну так айтып бере аласыздар. Кантип сиздер инвестицияны тартып келесиздер? Ошол боюнча кандайдыр азыр туура кадамдар барбы? Бизде азыр Садыр Жапаров президент болгондон кийин атайын инвестиционный, мындайча айтканда, министерство түзүлдү. Өзүңүз билесиз, Шыкмаматов жетектеп келет. Ошол отдел менен тыгыз иштеп, бизде Токмок шаарында экономический форум өткөргөн инициатива кылабыз да. Именно ушу Токмок шаарында өткөрүш керек. Инвестиционный форумдучу. Инвестиционный форум өткөрүп, мэрияда жада калса инвестиция тартуу боюнча отдел түзүш керекпиз. Бул отделге профессионалдуу, өзүнүн жумушун так аткарган кадрларды коюп, көчө эле бизнесмендер менен биздин президентибиз Садыр Нуркожоевич встреча өткөрдү. Ошол жактан эмне деп айтты? Мурун мамлекетте иштеген кызматкерлердин аркасынан инвесторлор чуркаса, бүгүнкү күндө биз мамлекеттик кызматкерлер инвесторлордун аркасынан чуркаш керекпиз дейт. Ошондуктан биз бул баары эле билет. Инвестор келет шаарга, бир жылдап чуркап, документациясын чогултуп, бюрократияга кабыл алат. Бул сиз эми жалпы түшүнүп атасыз. Бул көйгөй көптөн бери келе атат, түшүнөбүз. Мен конкреттүү түрдө сиздерден сурап атам, кыскараак жооп бериңиз. Себеби суроолорум көп, убактыбыз аз. Кантип чечесиздер инвестицияны? Биз дагы айтып кетсем, жана сизге айтып кеткеним, Санарип платформасын түзөбүз депчи. Ошо IT тармагын өнүктүрүүгө аракет кылабыз. Ошондой эле Токмок шаарында IT технологиясын иштеген, мындайча айтканда азыр бул пандемияда бул билинип калды. Баары үйлөрүндө отуруп иштегенге мажбурланып калдык. Ошондо IT адистери бизде жетишпейт экен. Ошондуктан биз ушул цифровой платформа аркылуу, мындайча айтканда, IT технологиялар аркылуу условия түзүп болот деген. Рахмат. Сиздердин программаңызда, мен азыр сиздин программаңызды угуп көрдүм, андан тышкары мынакей Эмгек партиясындагы талапкердин программасын уктум, көп жерден окшоштугун байкадым да. Эмне айырмачылыгыңыздар ушул сиздин эле оппонентиңиз ушул Эмгек партиясынан? Биздин айырмачылык, мен жаңы эле Данияр мырзаны угуп турдум. Бул экология жөнүндө айтылган жок. Сиздер өзүңүз байкадыңыз болуш керек. Ошо биз экология жактан азыр көптөгөн Токмокто бактар кыйылып атат. Өзүңөр билесиңер, жер астынан чыккан суулар проблемасы бар бизде. Ошондой проблемалар чечилбей атат. Ирригационный система, мындайча айтканда, Союз убагынан бери калып эскирип калган. Азыркы күндө көптөгөн бактар курап, чөптөр курап жатат. Ошондуктан биз экологияга, мындайча айтканда, көңүл бура алып атабыз. Ошол эле парктарды сала алып атабыз. Бул боюнча биздин программабыз бар. 8-чи кадам болуп, ошол микрорайондо парк, ошол эле центрде парк. Менин билишимче, акыркы бир 10 жылдын ичинде Токмокто бир да парк салына элек. Акыркы 5 жылдын ичинде мен оюмча бир да бак тигиле элек да. Мурун Союз убагында Токмок шаары бул жашыл шаар болчу. Ар бир двордо бактар, гүлдөр отургузуп турчу да. Бүгүнкү күндө тилекке каршы андай көрүнүштү биз көрө албай атабыз да. Албетте, мынакей азыр жаңы мыйзам боюнча сөзсүз түрдө 30% баягы биздин айымдардын, сиздердин ар бир партиянын курамын түзүш керек. Сиздерде барбы? Кандай сакталып атат? Бар, албетте. Ар бир 3-чү кандидат биздики аял кишиси болот. Бул сакталуу да, 30%. Өзүңүздөрдүн ушу курамыңыздар жөнүндө айтып берсеңиздер, мынакей бирге эместе 8 жыл болуптур, биз деле көп билбейт экенбиз сиздердин партия жөнүндө маалыматтарды. Курамыңыздарда кимдер бар? Биз тааныган баягы буга чейин депутат болгон адамдар барбы, жокпу? Кимдер, ишкерлерби, кандай социалдык абалдарда жашаган адамдар? Бул сиз өзүңүз белгилеп кеткендей, бул жаш партия. Жаш партия, ошол үчүн бул Токмок шаарына биринчи жолу аттанып жаткандар көбүнчө, мындайча айтканда, жаш. Бирок жаштыгына карабастан уже Токмок шаарына эмгекке сиңип калган, мындайча айтканда, жеке ишкерлер бар, мугалимдер бар, врачтар бар. Ошондой эле жаштыгына карабастан өтө профессионалдуу, акылдуу, тажрыйбалуу жаш адистер көп. Биз көбүнчө ошо 70% командабыздын 70% бул жаштардан түзүлөт. Ошондуктан биз жаш, профессионалдуу, акылдуу
кандидаттарга биз басым жасап атабыз да. Түшүнүктүү. Өзүңүздөр сиздер Токмок шаарында туулуп өскөн Токмоктун туугуну болуп эсептейсиздерби? Мен өзүм Токмок шаарында туулуп, ошо Токмок шаарынын номер 7-орто мектебин бүткөм. Ошо Токмок шаарында институтту 5 жыл окуп аяктагам. Андан кийин Бишкекте 5 жыл. Түшүнүктүү. Демек, бул суроону мен бекеринен берген жокмун. Токмок шаарында туулуп өсөт турсуз, өзүңүз айтып атасыз. Буга чейин баягы Союз учурунда албетте баарыбыз жакшы элебиз. Бул Токмок шаары өтө өсүнүккөн, дүркүрөгөн, сиз айтып өткөндөй эле баягы өнөр жай өнүккөн калалардын бири болчу алдыңкы. Кандай салым кошо алдыңыз сиз? Ошо Токмок шаарына сиз өзүңүз жөнүндө айтсаңыз. Бүгүнкү күн Сиз Токмок шаарынын лидери болуп эсептелип экенсиз. Кандай иштерди сиз жүргүздүңүз? Эртең телегөрчү шайлоочулар сизге добуш бериш үчүн. Мен буга чейин жеке компанияларда иштеп келгем. 2010 жылы мен окууну бүткөндөн баштап жеке компанияларда иштедим. Ошол эле стажердон баштап аудиторга чейин берип иштедим. Андан кийин мамлекеттик кызматтарда иштеп калдым. Ошол эле Водоканалда, ошол эле Токмок жылуулукта, ошол эле Мегаком компанияда иштеп калдык. Акыркы 5 жылдан бери биз жеке ишкерлик менен алектенип жатабыз. Бүгүнкү күндө Токмок шаарында бир 500гө жакын жумушчу орун түзө алдым деп айта алам. Бүгүнкү күндө 4-5 фирмабыз бар Токмок шаарда, достор менен чогуу иш кылабыз. 500гө жакын жумушчу орун түзүп, бюджетке ошол фирмалардын баарын кошкондо совокупность 1 миллионго жакын жылына бюджет төлөйбүз да. Бюджетке салык төлөйбүз. Салык төлөйбүз. Ошондой эле биз дагы башка компаньондор менен, бул Кыргызстан боюнча дагы компаниялар менен иштешебиз. Бирге вместе партия деп атасыздар. Вместе деп айтылганына караганда сиздерде баягы ар улут өкүлдөрүнүн дагы адамдары катарыңыздарда болсо керек. Бизде өзүңүздөр билгендей, Токмок шаары бул ар улуттуу шаар, 80ге жакын ар кандай улуттун өкүлдөрү жашайт. Ошондой эле бизде ошол эле Нуган улутундагы кандидаттар бар, Өзбек улутундагы, Орус улутундагы, Украин улутундагы, Татар улутундагы кандидаттар албетте бар биздин. Чоң көйгөй мынакей Токмок шаарынын көйгөй болуп эсептелинет. Бул жөнүндө мына сиздердин келериңиздерди билип бизге атайын билдирүү жөнөтүшүптүр Токмок шаарынын тургундары. Базардагы көйгөйдү кантип чечсеңер болот? Мына конкрет турда эле ушул базардын тегерегинде кантип базардын көйгөйдү? Бул көйгөйү бул воскресенье сайын постоянно пробка болуп келет. Демалыш күнү мал базар болот, билесиңер, бизде эң чоң мал базардын бири ошол мал базар болгон. Постоянно пробка, базардын алды постоянно бардак. Бул боюнча Данияр мырза өзү билет болуш керек. Алдында бир 10 жылдан бери мындайча айтканда сот болуп келаткан бир чоң орун бар да. Бирок ал жакында эле сот бүттү. Ошол боюнча биздин да пландарыбыз бар. Менин билишимче бул 30% бул мэрия карачы, ошол жердин базардын алдынчы. 70% бул жеке фирма карачы да. Менин билишимче ошо 70% казыр деле ошол кайра башка жеке адамдарга өтүп атат деп маалымат жетип атат. Биз ошол 70% өткөрбөй, кайра эле жеке ишкерлерге бербей, 100% ошо мэрияга алып, элге ыңгайлуу. Элге дагы соода саткан адамдарга да ыңгайлуу кылып, заманбап, мындайча айтканда, жолдору, остановкалар менен ошондой эле торговый точкаларын салабыз деп ишенем да. Ошондой эле бизде ошол бир основной көчө бар, Узбекская деген көчө бар да. Ошол постоянно воскресенье сайын пробка болот да. Аны чечүү үчүн ар жакта бизде дагы мал базардан чыга турган дагы бир 2-3 көчө бар. Бирок ал 2-3 көчөдөн эмне үчүн машиналар өтпөйт? Аяктын баары жолдору жаман, начар да. Ошон үчүн биз ойлогонбуз, өтүп калсак буюрса ошол артындагы 2-3 көчөнү оңдоп, чтобы в объезд базар чыгып кеткендей кылып, ошо пробканы чечебиз деген ой бар да биздечи. Ишиңиздерге ийгилик. Биз сиздерге бөлүнгөн 10 мүнөтүбүз акырындап соңуна келип жетти. Азыр анда урматтуу Данияр мырза, сизге өтсөк, биздин суроолорго жооп бересиз. Эңмек партиясынын тарыхы тууралуу жана албетте биз урматтуу Кайрат мырзага бергендей эле тарыхы жана аталышы тууралуу куруп койсоңуз айтып берсеңиз. Өтпөкө уруксат берсеңер, орус тилинде, расмий тилинде жооп Албетте, берсем. Анткени биздин шаар көп улуттуу шаар, ошол шаарыбыздын тургундарынын баарын бирин сыйлайбыз, ошон үчүн орус тилинде жооп берсем. Албетте. Как вы знаете, партия МГЭК это имеет свои исторические корни в период становления нашего государства, период строительства партийной системы. Это стабильная и устойчивая партия на сегодняшний день.
И наша команда приняла решение идти именно с политической партией МГЭК неспроста, потому что мы уважаем труд, мы уважаем людей, которые трудятся. Мы не уважаем людей, которые не умеют созидать. Не созидает тот, кто не умеет трудиться, кто не трудился ни разу и ни день. Вот тот человек никогда не будет созидать. Нам некогда заниматься интригами, нам некогда очернять наших политических оппонентов. У нас есть задача трудиться во благо нашего города. В последнее время мы очень усердно трудились на благо нашего города, и есть определенные результаты. Вот мой оппонент говорит о том, что он проработал в наших муниципальных предприятиях. Я думаю, что он не даст соврать. И в каком состоянии были эти предприятия до того момента. Было сказано о том, что в нашей программе нет акцента на экологию. Я просто не успел ввиду ограниченности времени дойти до именно того пункта, который затрагивает экологию города. Да. Рассказать, да. Поэтому я бы хотел сделать акцент на том, что было сделано. Сделано очень много. На самом деле, 3 года пролетели очень быстро. Будучи в команде и работая экс-мэром нашего города, мы сделали акцент на том, чтобы поднять потенциал наших предприятий. Потому что на самом деле было правильно замечено, что не 10 лет ничто не делалось в городе. Я скажу больше, что с момента независимости нашей республики, когда закончилась плановая экономика и распределение всеобщих благ, вот с тех пор, когда город приобрел независимость, когда город стал муниципальным округом, вот с тех пор город не получал никакой ни дотации, никакой помощи о том, чтобы развивать свою инфраструктуру. Вся инфраструктура, она абсолютно устаревшая. За эти годы не было построено ни одного нового социального или какого-то культурного учреждения, объектов. За это время нам удалось построить, реставрировать детский сад, построить новую школу, построить новые больницы, отреставрировать новые больницы, модернизировать полностью наши коммунальные предприятия все, начиная от теплоснабжающих предприятий, завершая уборкой мусора. Да, я тоже вижу, что все красиво можно будет там сфотографировать, пожаловаться, покричать, но никто не смотрит в корень проблемы. Корень проблемы в том, что нет инфраструктуры, которая могла бы убирать этот мусор. Да? Вот поэтому акцент нашей программы заключается в том, чтобы усиливать наши муниципальные предприятия, материально-техническую базу усиливать, повышать заработную плату работников муниципальных предприятий. За счет чего мы это можем сделать? Хайрат Мырза сегодня отметил о том, что он является предпринимателем нашего города. Да, он у нас является предпринимателем города, но, к сожалению, не на том уровне платятся налоги у нас сегодня в городе. Я бы как раз хотел бы встречный вопрос задать своему оппоненту. Готовы ли вы, будучи депутатом городского кеңеша, повлиять на то, чтобы таксисты у нас платили патент и была конкурентная среда? Мы сегодня говорим о транспортной развязке нашего города. Почему она в плачевном состоянии, как она дошла до этой системы? Да? Это система, когда как раз таки не работают механизмы регулирования транспортных сетей. Да? Я думаю, что на это будет необходимо нам вместе всем пришедшим партиям в городской кеңеш обратить на это внимание и решать проблемы сообща. Я думаю, что сегодня мы будем как никогда открыты для того, чтобы наш город развивался. Сегодня, как вы знаете, остро стоит у нас политический вопрос и политическая конкуренция в нашем городе. Да? Как вы знаете, были отменены наши выборы. Я считаю, что они не отменены, они были бессовестно украдены у нас. Наша победа была украдена бессовестно. Но я думаю, это не страшно, потому что поддержка 7,5 тысяч, свыше 7,5 тысяч горожан отдали голоса за нашу партию. Они поддержали нас. Я думаю, что это нам дает силу уверенности выступить еще раз с агитацией, выступить еще раз на политической арене и получить доверие наших горожан, прийти и реализовать все те начатые проекты, которые мы запланировали. А мы запланировали немало проектов, как вы знаете. Это и парки у нас, это у нас и новые дошкольные, школьные учреждения. То есть у нас системный подход к развитию города. Человек от рождения, то есть он должен где-то родиться, он должен где-то он должен где-то получить дошкольное образование, он должен где-то получить школьное образование, он должен где-то получить высшее образование, он должен где-то работать и он должен где-то получить достойную пенсию. Да? Соответственно, вот этот замкнутый цикл человеческого развития, он полностью отражен в нашей программе. Это начиная именно от строительства и совершенствования медицинской системы, это усовершенствование нашего дошкольного
дошкольного образования, это усовершенствование нашего школьного образования. Кроме того, сегодня планируется уже строительство Исламской академии на территории нашего города. Кроме того, будет построен новый корпус МУЦа. Также у нас идут переговоры и с Кыргызско-техническим университетом по поводу совершенствования системы образования. Я думаю, что горожанин наш будет иметь возможность развиваться, не выезжая за пределы нашего города. Кроме того, я уже отметил о том, что мы не на словах, а на деле показываем то, что инвестор приходит только в стабильно развивающиеся территории со стабильным его управлением. Да? Поэтому в первую очередь я думаю, что мы должны будем сделать акцент на стабильности, стабильности нашей финансовой системы, нашей управленческой системы, стабильности наших городских служб. Это как бы стабильность работы водоканала, стабильность работы РЭС, стабильность работы ККП. То есть все эти вещи должны работать стабильно. Вот тогда инвестор будет приходить и понимать четкие правила игры. Сегодня я думаю, что те инвесторы, которые уже проявили желание и вкладывают деньги в наш город, я думаю, они имеют возможность пользоваться этой инфраструктурой. Я еще раз говорю, что наш город — это динамично развивающийся город. Ни один из городов республики на сегодняшний день не имеет той инфраструктуры, которая сегодня располагает город Токмак, и которая может на своей территории разместить именно не инновационные, а именно промышленности, тяжелой промышленности объекты могут расположиться у нас в городе. Поэтому я думаю, что это как бы основная задача муниципалитета — сделать благоприятные условия для горожанина. Вот относительно нашей городской территории по приречной территории. Сегодня было сказано, что 70% хотят куда-то передать. Никуда не передастся. Вот как раз таки те оппоненты, которые своевременно незаконно захватили данную территорию, сегодня с приходом нашей команды данная территория в судебном порядке была возвращена в муниципалитет. И сегодня это будет муниципальная остановка, которая будет располагаться. Базардың ішіндегі жерді айтып отырсыздар. Она будет полностью в этом году уже реализована. В этом году у нас запланировано 15 миллионов сомов на это. Я думаю, что несмотря на от исхода выборов, я думаю, если придет новая команда или какая-нибудь другая команда, те проекты, которые были заложены, они должны будут реализоваться. У вас остается всего 2,5 минуты. У меня один вопрос есть. Вот, сіз мэр болу иштеп жүрдүңүз да. Ушул иштеген мезгилдеги сыймыктанып кандай мен жакшы ишти ушул Токмок шаарынын тургундарына кылдым деп айта аласыз? 2,5 минут калды, 2 минуттан ашыраак жооп берип койсоңуз. Я думаю, что о моей работе должны дать оценку именно горожане, то, как мы проработали этот короткий период. Ну, я считаю, что мы работали усердно. Я одно могу сказать, что мы работали усердно и добросовестно. Остальную оценку должны дать горожане. То, как у нас изменилась инфраструктура города, то, как у нас изменилось состояние наших муниципальных предприятий, это все наглядно видно, поэтому не мне судить об этом. Хорошо, Данир Мырза, вот ваш оппонент Кайрат Мырза говорит о том, что у нас за последние, у вас в Токмаке парки не строятся, то есть экологическая катастрофа, если так, по словам вашего оппонента взять, идет. Как вы на этот вопрос ответите? Я абсолютно с ним соглашусь, потому что я сказал, что не 10 лет, а уже, наверное, на протяжении 30 лет у нас город приходил в упадок. В тех моментах, когда вы были мэром, не стали строить, то есть сажать деревья, парки строить? Ну, мы сажали деревья, мы сначала восстанавливали ирригацию. То есть посадить парк, посадить дерево, это не значит, что оно вырастет. Да, нужно нести ответственность за каждое дерево. А прежде чем требовать ответственность за каждое дерево, мы должны создать условия для того, чтобы требовать, чтобы принялся этот саженец. Да? Поэтому в первую очередь мы уделили внимание ирригационной системе. Мы восстановили ирригационную систему полностью 3-го микрорайона. В этом году мы начинаем восстановление ирригационной системы 1-го микрорайона. Мы восстановили ирригационную центральную части города. Да? Кроме того, сейчас вот на прирыночной территории, о которой мы говорим, там будет отдельная развязка именно ирригации, отвод грунтовых вод, отвод селевых вод, имеется в виду паводковых вод, то есть от дождя, от снега. Вот в первую очередь вот на это будет сделано внимание. Кроме того, в нашей программе есть и реконструкция действующих парков. Это вот был как раз таки реконструкция парка нашего Победы. Кроме того, у нас вот планируется и заложены уже средства на то, чтобы в первую очередь модернизировать те парки, которые есть. То есть создать инфраструктуру, куда горожанин привык приходить, создать новые условия там. Рахмат, сизге бөлінген уақыт тағы соңына келіп жетті. Разышылық білдірем сұрау бергенсіздерге, жооп бергенсіздерге. Эми мүмкін болса, мынакей биздин теледебаттын 3-чү бөлүгүнө жеттик. Чүчү булак боюнча Эмгек партиясы сизге биринчи убакыт беребиз. Сизде 10 минут
сиздин оппонентке каалаган сурооңузду берип кайрылсаңыз болот, жооп алсаңыз болот. Спасибо. У нас нет никаких вопросов к нашим оппонентам. У нас только пожелание нашим оппонентам вести честную и открытую борьбу. Я думаю, что нужно политически быть зрелыми. Я думаю, что мы уже на этапе нового развития, вообще выборной системы. Я бы предостерег бы наших оппонентов от грязных технологий и нечестного ведения борьбы. В целом, я хотел бы воспользоваться временем, не задавать вопросы, а обратиться к нашим телезрителям, право, с тем, чтобы разъяснить ситуацию, которая произошла у нас вокруг наших выборов. Я уже отметил о том, что свыше 7,5 тысяч голосов было отдано за нашу партию. Горожане доверились нам, они поверили тому, что на протяжении этих лет мы сделали, я думаю, что очень большой шаг вперед по сравнению с тем, что было. И у нас горожане поверили нашей программе, то, что будет. И мы обещали не просто пустые какие-то обещания или облачные какие-то заявления делали. Наша программа основана четко на экономических показателях города и ее финансовых составляющих. Да? Мы знаем конкретно, какая улица в каком году будет заасфальтирована. Мы знаем, какое количество километров дорог мы будем покрывать ежегодно. То есть когда мы вели агитационную кампанию, мы на каждом участке четко и прямо говорили, сможем мы в ближайшей перспективе заасфальтировать эту улицу или нет, сможем ли мы провести водопровод, или сможем ли мы провести ирригацию или канализацию на этом участке. Мы не старались не обманывать наших горожан, мы говорили четко и открыто и предельно ясно. Если это позволяет наша финансовая составляющая города, то мы говорили, что да, в ближайшей перспективе это будет сделано на таком-то отрезке, такие-то участки будут отремонтированы, такая-то улица будет освещена, такая-то улица у нас в планах по модернизации ее ирригационных сетей. Мы предельно открыто и предельно честно выступали с нашей платформой, с нашей программой. Поэтому я хотел бы еще раз поблагодарить всех наших избирателей за оказанное доверие, за то, что вы поверили нам. К сожалению, как вы знаете, ваши голоса были украдены, в том числе и мой голос был украден несправедливым решением Центральной избирательной комиссии. Я думаю, что в этот раз мы должны еще раз сплотиться и показать, что мы едины и мы трудимся во благо нашего города. В свою очередь мы обещаем трудиться во благо нашего города, так как мы трудились до этого. Я думаю, что наш город, еще раз повторюсь, имеет большие возможности для развития. Я призываю всех, несмотря на знойную жару и занятость в этот период, когда идет активная подготовка к зимнему периоду, к новому урожаю. Поэтому я с пониманием отношусь, но тем не менее хотел бы призвать всех прийти 11 июля на избирательные участки и отдать свой голос за ту партию, за которую вы считаете нужной, за ту, которой вы доверяете, которой вы верите. Самое главное, не оставайтесь в стороне. Почему? Потому что сейчас может случиться так, что сиюминутное такое безразличие может повлиять на судьбу нашего города в целом. Поэтому не оставайтесь в стороне, не будьте безразличны к нашему городу и к судьбе его. Еще раз хочу выразить благодарность. Ваша поддержка, именно 7,5 тысяч голосов, они дают нам силы и уверенности идти снова на эту избирательную кампанию. И я думаю, что мы в ней победим. Спасибо большое. У вас еще есть 7,5 минут. Если хотите, вы можете действительно своему оппоненту задать какие-то конкретные вопросы. Да, я хотел бы, может быть, послушать относительно того, какими финансовыми ресурсами вы планируете реализовать вашу программу, на чем она основана конкретно и какие шаги пошагово вы можете назвать, на каких улицах, когда вы можете проложить асфальт, и исходя из текущей ситуации, финансового положения нашего города. Бұл суроо абдан жакшы суроо болду. Рахмат, Данияр мырза. Сиз қазір айтып кетпедіңізбі, біз қачан, қайсы көчөдө, қайсы жолго асфальт төшөгөнгө біз билебиз деп. Не үчүн сиз билесиз? Потому что сиз мэрияда иштеп атасыз, туурабы? Мэрде шаардын жетекчиси болуп иштеп атасыз. Сиздин планыңыз болуш керек, туурабы? 4 жыл, 5 жыл алдыга планыңыз болуш керек. По развитию города Такмак, туурабы? Ошондуктан сиз четко айта аласыз. Бул көчөдө мындай асфальт коюлат, бул көчөдө суу оңдолот депчи. Ошондуктан мен деле сиздин ордуңузда болсом, шаардын жетекчиси болсом, мен деле 5 жыл, может быть даже 10 жылга алдын ала мен айтып бермекмин. Бүгүнкү күндө бюджетибиз монча,
2021 жыл монча 2022 жылга исполнение бюджета монча болот. Бул көчөдө биз жол сала алабыз. Киров көчөсүн, например, Шамсинск көчөсүн мындай кыла алабыз. Бул көчөсүн парк сала алабыз. Тиги көчөгө биз водоснабжениясын же канализацияны оңдойлойбуз деп. Да, сурооңуз барбы? Рахмат. Жок, суроом жок. Анда сизде 5 мүнөт туура убактыңыз болот. Мындан кийин программанын аягында колдонууга толук шартыңыз, мүмкүнчүлүгүңүз болот. Анда урматтуу Кайрат Кубанычбекович, сизге сиздин оппонентиңиз Данияр Амангелдиевке өзүңүздүн сурооңузду билдирсеңиз болот. Чоң рахмат. Биринчи суроом эмеден баштайын дедим элем. Бүгүнкү күндө Данияр мырза, сиз Мүмкүн болсо камера көргөзүп койсоңуз. мынакей бүт соцсеттерде, Токмок инфодо ошо Манапийдин сүрөтүнүн алдында, жакшынакай сүрөтүнүн алдында эмгектеп бир деп агитация жүргүзүп атасыңар. Бул бирок тилекке каршы, бул Манапийдин сүрөтү, бул азыркы состояниясы мындай эмес. Азыркы состояниясын көрсөтүп коеюн дедим. Сизге бул жака көптөн бери бара элек, сиз окшойсуз да. Ошон үчүн мен бүгүн сүрөткө тарта келдим. Мынакей бүгүнкү состояниясы. Мен жана айтып кеттим, парктар каралбай атат, ушундай эле мынакей көчөлөр каралбай атат депчи. Бүгүнкү состояниясы мына бул. Бул 3 жыл мурунку Манапий, бул Токмокто кирип келе жаткандагы көчө да. Сиз өзүңүз мен билгендей ошо Манапийдин тукумдарынан болосуз болуш керек деп мен билишим боюнча, Анан менин оюм боюнча бул сиздин ата бабаңыз, мындайча айтканда, мен үчүн уят го деп ойлойм да. Бул мына телекөрүүчүлөргө да көрсөтүп коеюн. Бүгүнкү ошо Манапий, бул мындайча айтканда жанында элдер отура турган бул эс алуучу жай да. Бирок состояниясын көрүп атасыңар. Ошо кандайча жооп бере аласыз? Эмнеге ушундай состоянияга келип калды бул биздин парк? Бул эстелик. Эмне үчүн келип калдырам? Бирок менин билишимче бир 4 жылга жакын мэр болуп иштеп тур. 4 жылдын ичинде убакыт болгон жокпу, же каражат жетишкен жокпу? Рахмат. Я отвечу на ваш вопрос. Данное состояние парка, и не только парка, а этого монумента, привело по вине вашего бывшего сопартийца Куана Кочкорбаева, да, который, самовольно подключившись к системе водоснабжения городской, разбил ее полностью. И данная система полива была полностью сейчас восстановлена. И вот в скором времени там будет снова озеленено. Да? Кроме того, это вот как бы вандализм, наверное, тоже никто не отменял у нас в городе. И, как вы знаете, на протяжении 6 месяцев мы с вами занимаемся политическими дрязгами. Да? Нам некогда заниматься сегодня городом. Когда мы были в городе, в таком состоянии никогда не был этот памятник. И в целом город никогда в таком состоянии не был. Сегодня, на протяжении 6 месяцев, мы не имеем отношения к управлению городом. Мы, как вы знаете, сложили полномочия и полностью заняты политическими сегодня вопросами. Айта береңиз, сизде 10 мүнөт убактыңыз сизде. Сиз өзүңүз айтып кеттиңиз, жарым жылдан бери политикада жүрөм деп. Мен билишимче 1,5 жыл болду да. Былтыр 2020 жыл февраль айында башталган. Азыр 2021 июль, 1,5 жылдан бери политикада жүрөсүз. Өзүңүз эле жүрбөстөн бул муниципалдык мекемелердин кызматкерлери, жетекчилери, туурабы? Мэриянын сотрудниктери, кызматкерлеринин баары сиз менен биргеликте шаарды 1,5 жылга тыштап коюп, политика менен, агитация менен жүрөсүңөр да. Анан бир суроодо ошол политикага баратканда ошол муниципалдык ишканалардын жетекчилерин албай эле мэриянын сотрудниктерин, кызматкерлерин сиз өзүңүз айтып атасыз, шаар каралбап атат депчи. Ошо башка команда менен барса болбойбу? Же обязательно ошо муниципалдык ишканалардын сотрудниктерин баарын кандидат кылып алыш керекпи? Мэриянын бүт эле жерде сиздин командаңызда ошо бүт муниципалдык ишкананын жетекчилери жана кызматкерлери кандидат болуп сиз менен баратат, туурабы? Рахмат сурооңузга. Я думаю, что сегодня не только сотрудники мэрии, да. Я, как вы знаете, в эту команду пришел и в мэрии не поменял ни одного сотрудника. Я сюда не привел ни одного своего человека. Как вы знаете, да, это сотрудники, полностью тот состав, который был, он и при вас работал, этот состав.
Но система выборов, она такая, что не только городские службы приостановили сейчас свою деятельность. Сейчас у нас и уровень образования упал, который центр образования, который полностью сейчас поддерживает вашу политическую партию. Кроме того, система здравоохранения точно так же полностью парализована. Сегодня они занимаются не врачеванием, а занимаются политикой. Поэтому я бы хотел призвать скорее это приостановить, остановить и уже заниматься реальными делами. Наша партия, она называется МГЭК «Труд». То есть мы призываем трудиться, а не заниматься интригами, да? Кейинки суроо, өзүңүз билгендей, бул Токмок шаары бүгүнкү күндө жаңы эле көрсөтүп кеттим, парктардын состояниясы, тазалыктын состояниясы бүт жерде элдер жалап кылып атат, бүт жерде мусор, бүт жерде чөптөр өспөйт, бактар өспөй калды деп. Менин билишимче, ошо ККПнын директору сиздин досуңуз, классташыңыз Эмиль жетекчи болуп келет. Ошондой эле водоканалдын жетекчиси Жансейитов Шабдан тоже сиздин тууганыңыз, иниңиз болуп келет. Бул экинчи момент. Үчүнчү момент, бизде мурун спорт комитет бар болчу да, Токмок шаарында спорт комитет бар болчу. Ошо спорт комитетке орун бошоп калып, 11 адам жарышка чыккан, 11 адамдын 3-өө финалга чыккан. Бирөөсү Ашимов Бахтияр, экинчиси Кубатбек Улазат, үчүнчүсү Борголов. Ошол үчөөнүн бирөөсү Аширов Бахтияр сиздин досуңуз. Сиз ошо Бахтиярды спорт комитетти жетектейт деп сүрөдүңүз, бирок тилекке каршы Борголов деген өтүп кетти. Анан ал өтүп кетип, сиздин кишиңиз өтпөй калып, өтпөй алгандан кийин спорт комитетин жоюп салдыңыз. Анан бияктан суроо туулуп атат да. Сиз только тууган, дос, классташтар менен эле иштейсизби? Мындай бөлөк профессионалдуу, Токмокту сүйгөн патриот адамдар кызматка келсе иштеше албайсызбы? Ошондой суроо тууралап атты, мындай интересно мне стало. Эмнеге сиздин кадр өтпөй калса, сиз целый спорт комитетин жоюп салып атасыз да? Же сиз ошо туугандар менен эле иштейм деп келдиңизби? Же достор менен? Ну, спасибо за очень смешной вопрос. Я думаю, что у меня очень много друзей и знакомых, но о том, что вы говорите, это не соответствует действительности. На самом деле, я когда пришел в муниципалитет, как вы знаете, ваш друг тоже и партийный ваш лидер был одним из кандидатов в мэры, да? Сегодня он является тоже одним из претендентов на пост мэра, он об этом открыто везде говорит в кулуарах. Ну, я вам скажу так, что основная задача у меня была, приход в мэрию, это увеличение доходного потенциала. Да? На сегодняшний день содержание аппарата только спорткомитета, ненужных 8 человек содержалось в нем. Ненужных 8 человек содержалось. Чем он занимался? Он только распределением городских денег занимался, да? То есть на какие-то программы, то есть они дублировали работу директора спортшколы. То, что я его сократил и направил деньги на развитие города, вы в этом видите какое-то преступление или видите в этом какое-то... Не үчүн анда ошол конкурска чейин эле жоюп салган жоксуз, именно ошол Бахтияр өтпөй алгандан кийин. Вы же не знаете внутренности, видите, вы занимаетесь только интригами, да, поверхностно. Вы можете, мои двери всегда открыты, Кайрат. Вы можете прийти, этот вопрос открыто мне задать. Я вам покажу письма, переписку с Госкомспортом, да, относительно того, что вы можете приостановить конкурс, мы не будем финансировать данные должности. Поэтому... Экинчи суроом, жакында эле муниципалдык футбольный клуб түзүлгөн, өзүңүз билесиз, Токмокто Спартак деген. Анан мен өзүм футболист болом, ал балдар менен жакшы таанышмын. Ошо жакында бир жерде отуруп калдык. Отуруп калсак, мага мындайча айтканда эми көйгөйлөрүн айтып атышат да, ушундай Кайрат, сен футболистсиң, бизди түшүнүшүң керек. Канча жылдан бери чогуу ар кандай турнирлерге ойноп келдик. Анан быйыл ушинтип сүйүнгөнбүз дейт да, муниципалдык футболну. Биз көптөн бери эле ошону биз айтып жүрөбүз да. Бийлик келгенде муниципалдык клуб түзөбүз деп. Анан 250 000 берем деп гарантийный письмо жазып берипиз федерациягачы. Футболисттер айтып, мен айткан жокмун да, ошолордун айтуусу боюнча айтып атам. Анан эмнегедир шайлоо болбой калды, шайлоодон өтпөй калдык, же силер ар кандай причина менен ошол 250 000 бербей коюпсуңар. Ошойдон 3 оюн ойноп туруп, Токмок командасы ошондо биринчи лигада ойнобой калыптыр. Ошонун бир себебин түшүндүрүп берип койсуң, эмне үчүн ошо акча берилбей калды, эмне үчүн Токмок шаарынын бүгүн футбольный клуб Спартак ойнобой калды биринчи лигада.
Хайрат, спасибо за вопрос. Я думаю, что раз вы время свое драгоценное тратите на это, вы, еще раз говорю, мои двери всегда открыты. Такие насущные вопросы можно прийти и в рабочем порядке всегда спросить. Тем более, как бы вы являетесь у нас любителем спорта, футбола. Я вам скажу так, что да, была идея, она есть до сих пор, эта идея относительно создания муниципального футбольного клуба. Если даст Бог, мы пройдем, если горожане нас поддержат, то этот футбольный клуб будет создан. Кроме того, будет построена арена. Создан же? Нет, он еще не был создан. Для того, чтобы создать, нужен городской кеңеш для утверждения. Как вы знаете, это новая городская структура, которая нужно будет согласие на расходную часть городского бюджета. Я думаю, что вы об этом прекрасно знаете. Об этом сейчас говорить нет необходимости. Я пойду дальше. Мы не только создадим футбольный клуб, да, мы за 3 года построим новую арену. Кроме того, мы в каждом районе создадим по одному мини-футбольному полю. Как вы знаете, мы уже в этом году заложили 3 новых мини-футбольных поля, которые уже будут реализованы. И это будет работа продолжена в каждом районе. И у нас будет создана еще центральная арена. Бирге вместе партиясы сіздердің мынакей уақытыңыздар толығыменен 10 мүнөтүңүздөр бүттү, суроо жооп алганга мүмкүнчүлүк бердик. Эми албетте биздин программанын акыркы бөлүгү болгон сиздердин мынакей 11-июльда Токмок шаарынан келип партияга, сиздин партияга жолсо сиздин партияга добушун берем деген Токмоктун телекөрүүчүлөрүнө бизди көрүп аткан кандай кайрылууңуздар бар? Айтып өтсөңүздөр болот. Сөз чучулак боюнча сизге келген биринчи, сизден баштайбыз. Чоң рахмат. Урматтуу Токмок шаарынын тургундары, урматтуу токмоктуктар. 11-июль күнү 2021 жыл баарыңыздар билгендер, бул Токмок шаардык кеңешинин депутаттарын шайлоо күнү болуп белгиленген. Ооба, мен силерди түшүнүп атам. Эл журт бул шайлоодон тажады. Биринчи эмес, экинчи эмес, үчүнчү ирет шайлоо болуп жатат. Биринчи жолу баарыңыздар билгендей, бул пандемия үчүн токтотулуп калган биринчи шайлоо. Экинчи шайлоо баарыңыздар билгендей, бул анча-мынча кандидаттардын туура эмес иш кылгандыгы үчүн, мыйзамды бузгандыгы үчүн шайлоонун жыйынтыгы жокко чыгарылган. Ошондуктан азыр кайра үчүнчү ирет шайлоо болуп жатат. Ошондуктан Токмок шаарынын тургундары келечек үчүн бирге 11-июль күнү 2021 жылы ар бир өңөр келечек үчүн, жаштар үчүн, балдарыбыз үчүн участоктарга келип, добушуңуздарды берип кетүүңүздөрдү суранам. Ошондой эле кээ бир адамдар ойлойт экен, менин бир добушум эч нерсе чечпейт деп. Ошондой адамдар кайрылып кеткен. Ар бир добуш бул чечүүчү добуш. Бул келечек үчүн добуш. Ошондуктан баарыңыздар 11-июль күнү келип, бирге саясий партиясын колдоп берет деп ишенем. Биздин партиябыздын бюллетендеги номери 2 келип 11-июльда бизди колдоп берүүңүздөрдү суранам. Терең урматтоо менен бирге саясий партиясынын лидери Чокеев Кайрат. Кайрат Бекович, сиздин убактыңыз бар, андан кийин суроолорго өзүңүз каалагандай колдоносуз. Урматтуу Данияр мырза, сиздин шайлоочуларыңыздарга кайрылууңуздарды айтып өтсөңүз болот. Дорогие токмокчане, уважаемые избиратели, как вы знаете, 11 июля предстоит вновь пройти выборный процесс, вновь предстоит нам пойти всем с вами на избирательные участки и отдать свои голоса за ту политическую партию, которую вы считаете нужной. Я думаю, что сегодня вы видите, какие у нас политические партии, их лозунги, их заявления, их обещания. Я думаю, что политическая партия МГЭК за время своей агитации, в предыдущей агитации, в этой агитации показала, что наши слова не расходятся с делом. Мы конкретно обещаем конкретные проекты, которые реализованы будут конкретными финансовыми ресурсами в конкретные сроки. Я думаю, что сегодня настало время выбрать ту команду, которая знает, как развивать город и знает, как ее вывести в число лидеров. За это время, как вы знаете, наш город вышел в лидеры среди малых городов. Мы сегодня занимаем абсолютно первое место по количеству привлеченных инвестиций. Мы номер 1 по объему финансовых средств. Я думаю, что у города сегодня есть все возможности и потенциал для развития. Поэтому прошу вас поддержать нашу команду.
Сегодня из-за отмененных выборов мы вынуждены идти политическим тандемом с политической партией Асыл Мурас. Мы сегодня выступаем политическим блоком МГЕК и Асыл Мурас. Поэтому, уважаемые избиратели, прошу вас поддержать данные политические партии. Политическая партия у нас под номером 1, а Асыл Мурас у нас под номером 4. Я думаю, что, доверившись нам, вы никогда не пожалеете. И все данные обещания, которые мы давали, мы их выполним. Почему? Потому что мы имеем свойство выполнять данные обещания и никогда не оставляем их без внимания. Спасибо большое. Мы верим в вас и мы верим, что мы победим. Спасибо. Рахмат, урматтуу Данияр мырза жана ошондой эле Кайрат мырза, бизге бөлүнгөн, сиздерге бөлүнгөн 4 бөлүктөгү биздин жооп суроолор жана партиянын программасы жана ошондой кайрылуулар биздики соңуна келип жетти. Азыр урматтуу режиссерлор, сиздер отбивканы берсеңиздер, биз кайсыл партиядан канча убакыттын калганын тактап алып туруп, андан кийин сиздерге дагы суроо берүүгө же болбосо айтылбай калган сөздөр болсо кошумчалап кетсеңиздер болот. Рахмат. Анда азыр маегибизди улантабыз. Рахмат. У вас 4 минуты 42 секунды. У вас. Рахмат, урматтуу телекөрүүчүлөр, биз СТВ телеканалында Токмок шаардык кеңешине талапкерлердин катышуусундагы теледебатыбызды улантмакчыбыз. Мынакей программа акырындап соңуна келип жетип калды. Бирок ошол эле учурда МГЕК партиясын жана ошондой эле бирге вместе саясий партиялардын убактылары калып калыптыр. Азыр биз айтып коелук, урматтуу МГЕК партиясынын өкүлү, сиздерде 8 мүнөт 5 секунд убактыңыз бар экен. Каалагандай колдонсоңуз болот. Ал эми бирге вместе партиясынын өкүлү, сизде болсо 4 мүнөт 42 секунд убактыңыз бар экен. Каалагандай колдонсоңуздар болот. Баштай берсеңиздер болот. Баштайбыз. Данияр мырза, 8 минут и 5 секундыңыз бар. Уважаемые токмокчане, сейчас вот завершаются наши теледебаты с политической партией Берге. У меня есть возможность задать вопросы, но я не вижу необходимости и смысла их задавать. Почему? Потому что у нас есть своя четкая программа, которой мы будем следовать, не в зависимости от никаких политических взглядов наших оппонентов. Но мы всегда открыты к диалогу, и мы всегда призываем к открытому диалогу во имя нашего города, во имя нашего народа, во имя нашего будущего. Поэтому во имя нашего будущего я попросил у вас не продавать свои голоса, не поддаваться никакой провокации. Сегодня идет активная провокация со стороны агитаторов о том, что будут раздаваться финансовые ресурсы, деньги, что будут подкупаться голоса. Я думаю, что сегодня не тот день и не тот час для того, чтобы мы могли продать свой голос. Поэтому я вас призвал бы всех прийти на избирательный участок с чистым сердцем. Да, возможно, где-то они пользуются сегодня экономическим положением наших горожан. Они пользуются тем, что наши люди сегодня в трудном положении, и они пытаются нас купить. Я хотел бы сказать один лозунг. Токмак не продается, и его люди тоже не продаются. Мы не те люди, которые продаются за те деньги и которые принимают решения за финансовые ресурсы. Поэтому, уважаемые токмакчане, прошу вас прийти на избирательные участки и отдать свои голоса с чистым сердцем и ясным умом. Большое вам спасибо. Всегда ваш Данияр Амангельдиев. Рахмат, вы, значит, дальше не продолжите, у вас осталось еще 7 минут. Все, да? Вы на этом заканчиваете, спасибо. Чоң рахмат, Данияр мырза. Сизге берелик, урматтуу. Мен обращение кылып койдум эле. Ооба, өзүңүздүн 4 минут 42 секундуңузду каалагандай колдонсоңуз болот. Уважаемые токмакчане, насколько вы все знаете, 11 июля 2021 года у нас в городе повторно состоятся выборы Токмакский городской кеңеш. Да, я понимаю, вы все устали от этих выборов, но ради будущего нашего города, ради будущего наших детей вы должны прийти на избирательные участки. Мы просим вас не оставаться в стороне и проголосовать за ту партию, которая вам близка к сердцу, за которую вы переживаете, которую вы поддерживаете. 11 июля, ведь от вашего каждого голоса зависит будущее нашего города. Я прошу ради будущего наших детей прийти на избирательные участки и проголосовать за партию Берге под номером 2. Спасибо вам заранее. Рахмат, сизде да убактыңыз бар, да 3 мүнөт суроого колдоно бериңиз.
Данияр мырза, жана сиз айтып кеттиңиз, нашу победу украли депчи. Я тут хотел спросить у вас один вопрос, как раз последний вопрос остался. Насколько вы знаете, эти выборы были аннулированы, результаты этих были аннулированы из-за того, что в одной квартире были прописаны свыше 100, свыше 200 людей. В одной квартире, это, то есть у Юнусова Рустама, было прописано 252 человека. Правильно, да? Вы считаете это законно, то, что в одной квартире прописывать 252 человека? Вы думаете, это законно? Да или нет? Просто можно коротко. И дальше у меня будет следующий вопрос. Ну, это я вам встречный вопрос задам. Вы считаете это законным? 252 человека прописывать? Нет, я у вас спрашиваю, просто хотел узнать. Потом я сегодня скажу так, что закон не запрещает Знаете, прописывать. Значит, законно, да? Ну, я думаю, что суд должен решить, законно или нет, но решил, сегодня мы в законе не видим запрета. И суд решил как? Я думаю, суд что решил, решение суда, оно есть, прецедентное право создано, прецедент создан. Сегодня нарушены конституционные права избирателей. Я думаю, что этим решением Конституционного суда мы его не признаем. Я понял ваш ответ. Значит, вы считаете, что это законно, да? Прописывать свыше 100 человек в одной квартире? Но я думаю, вы сами должны ответить на этот вопрос. Насколько мне известно, ваша мама и ваша супруга прописаны в этой квартире. Мне интересно, почему вы живете в одном доме, а они прописаны абсолютно у чужого для вас человека. Вот просто интересно стало. Вот. Хотел у вас уточнить, почему. Это вы делали для того, чтобы они могли проголосовать на том или ином участке, или для чего это все делалось? Хайрат Мырза, я думаю, вас это абсолютно не касается. Во-первых, моя личная жизнь, да, но дабы удовлетворить ваше любопытство, я отвечу вам на этот вопрос. Да, эти граждане, моя мама и моя супруга, прописаны по этому адресу. На тот момент они изъявили желание прописаться, что не запрещено законом. Я думаю, что это законом не запрещено. И они вправе выбирать, где и как они хотят прописаться. Это для того, чтобы удовлетворить ваше любопытство. Я надеюсь, что я удовлетворил его. Да, 1 минут уақытыңыз бар. Все. Рахмат, сіз да 1 минут анда уақытыңызды тоқтатыңыз. Шынымен сұрау жауыңыз бітті, сіз да сұрауыңызды алдыңыз. Құрметті телекөрершілер, айта кетейін, бүгін бізде СТВ телеканалында Тоқмоқ шаһарлық кеңесіне депутаттыққа талапкерлер болды. Тақтап айтқанда Еңбек саяси партиясы жана ошондой эле Бирге вместе саяси партияларынын өкүлдөрү келип 1 сааттын ичинде өздөрүнүн платформалары менен, башкача айтканда саясий программасы жана ошондой эле сиздерге кайрылуу, бири-бирине болгон суроолорго так маалымат алууга аракет кылышты. Биз менен чогуу болуңуздарга ыраазычылык билдиремин. Ушуну менен биздин программа соңуна келип жетти. Амандыкта, сак саламатта болуңуздар.